Америкадагы number one кыргыз real estate эже, Венера эжени көптөр тааныйт, бул жерде көптөргө үй алып берген. И биз дагы Венера эже менен иштешебиз, себеби иштешкен жагат, өзүнүн жумушун жакшы билгени үчүн. И Венера эже силерге жакшы deal дерди кантип тапса болот, ошолор жөнүндө айтып берет. Келиңиз, Венера эже. Кутман кеч, урматтуу мекендештер! Кош келиптирсиңер. Бул аябай жакшы, Сейитбек менен Бакыт Айдан аябай жакшы семинарларды кылып атышат. Уже канча, бир эки үч жолу кылып ийдик го бир эки жылдын ичинде. Ушинтип келип тургула. Самое важное, мен орусчага эле өтөйүн, как Тимур, мне легче по русски разговаривать, кечирип койгула. Мен болсо атым Венера Кэмерон. Бул жакта, Чикагода, негизи эле Америкага келгениме 25 жыл болду. Один из старожилов здесь получается. Ушул эле Чикагода жашагам, башка штаттарда жашаган эмесмин. Туптуура эле ушул Бишкектен ушул жака, Чикагого эле учуп келип, ушул жакта эле калгам. Эмнеге мен ушул Мидвестти тандадым? Потому что Мидвест — это самый оптимальный. Стратегически получается, эме, Американын ортосунда. И ошондо эле уккам, Чикагодон жумуш таап албасаңар, башка жактан деле таба албайсыңар деп, ошо Чикагого келгеним ошол себеп болчу. И вторая большая причина — это была, я люблю все четыре сезона, поэтому хочется, как Кыргызстандагыдай эле, ощущать себя здесь. Ошол real estate те иштегениме 10 жылдан ашык болду. Көп көп кыргыздарга жардам берип атам, кыргыз эмес, башка улуттар деле келип атышат. Ушул азыр ушул Бакыт менен Сейитбек, чоң рахмат, ушундай эмелерди устраивать этип. Анан лучше real estate — это всегда считается фундамент богатства, потому что бүт эле миллионерлер всегда начинают с real estate. Поэтому не надо всегда умно вкладывать свои деньги и стараться. Өзүңөр аябай көп иштейсиңер, ошол акчаны, акчанын эмеси, хозяиндары бат эле табылып калат. Ошон үчүн целенаправленно надо работать, чтобы получать в последующем пассивный доход. Пассивный доход, один из хороших эме — это real estate. Real estate тен пассивный доход көбүрөөк аласың. Эми азыр айта кетейин, мага Сейитбек эме берген, темаларды берген, кайсынан, кайсы эмелер самый важный болот деп. Теперь биринчи эмеде Сейитбек, да, биринчи вопрос каяктан арзаныраак property лерди тапса болот депчи. Эми азыр айта кетейин, это зависит, property вы хотите для себя купить это или для инвестиций. Если вы хотите для себя купить, то лучше покупать через риэлторов, жанагы эле Zillow болобу, эмелер болобу, ушул жактан алсаңар болот да, өзүңөр аласыңар. Если инвесторлор болсо, анда тоже Zillow до деле, так, инвесторлорго аукциондон дагы алсаңар болот. Аяктан в основном аукциондо, как вы азыр айта кеткендей, кота в мешке покупаете, надо это умно подходить. Биринчи жолу алып атсаңар, аукциондон я не советую. Биринчи өзүңөргө алганга өзүңөрдү көрүп, бүт процесстерди билсеңер. Тем более аукционго в основном это кэш. Кээ бирлер, көбүнчөлөр foreclosure деп сурап калат. Foreclosure деген эмне? Ал уже акча төлөнбөй, төлөй албай калып, анан банкка өтүп кеткен property лер, ошону foreclosure деп коет. Анын деле тиги могул жакта сайттарын запомните, ушул жактан тапсаңар болот да эметкенчи. Но все в основном это получается за кэш вы получаете. И вот Тимур Тиленов айтып кеткендей, county tax assessor, жанагы эле property tax ы, если никто не это төлөнбөй калса, алар ошол sheriff sale, анан probate sale, ошондойлор болот. Это веб-сайт для инвесторов. Но самое главное, если вы хотите для себя купить, это вы обращаетесь через лучше риэлтору, если вы хотите себе покупать, потому что ал бүт жагынан айтып берет, локациясы боюнча. Самый основной в real estate — это локация. Бир үй, например, бул Баффало Гровдо 300 000 турса, например, тиги эле бир сааттык аралыкта, шаардан аралыкта болсо, ошол эле үй. Где-то 200гө алса болот. Ошон үчүн локация самое главное алып атканда. Экинчи, так, экинчи вопрос: property ны, how to price property, кандай кымбат алып атабызбы же арзан алып атабызбы үй, ошону биринчи алып атканда билбейсиңер да. Ошон үчүн бул жакта биз болсо, риэлторлор, өзүбүздүн платформабызда comparable market analysis деп коет, это CMA report. Мы делаем этот, смотрим за последний год, за последние там 6 месяцев ошондой эле үйлөр канчага сатылган. Здесь, получается, самое главное ошол локациясын карат да. 1 mile, бир 5 mile дын ичинде эме оценканы туура жасаш үчүн караш керек да. И потом бул жакта не только ошол үйдүн оценкасына эмне кирет, ошол эле үй канча, лоту канча көбүрөөк, кандай кухнясына, үйдүн баркысын, көркүсүн эмне чыгарат. В основном это кухня. Киргенде эле кухнясы жакшы болсо, потому что это кухняга көп акча кетет да, кухня, ванналарга көп акча кетет. Ошон үчүн это тоже самое основное считается, когда мы при оценке дома смотрим, эмне update тери бар, ошолордун баарын эме бүт баарын айта кетиш керек да. Анан кийин ошол канча, ошол айта кеткендей, локациясы, размер дома, состояние дома, какой вид дома, ошонун баары оценкага кирет да. Например, тиги үч bedroom үйдү алам деп атасыңар да, например, ошонун баасын кандай чыгарыш керек? Ошол ошондой эле үйдүн үч, беш окшош үйдү табыш керек, канчага сатылган, сатылганга койгондорун, азыркы контракт болуп аткан, бүт баарын карайбыз. Анан кийин үйдүн ичиндеги update тердин баарын карап туруп, анан ошондо гана биз ценасын чыгара алсак болот. Но самый туура market value — это appraisal. Банк, например, когда вы покупаете дом, банк нанимает независимого оценщика дома, appraiser деп коет. Ал келип ошол market value ну ошондон чыгарат. Market value ну ал өзү үйгө келип, размерин өздөрү ченешет жана update терин карайт, анан ошону менен чыгарат да, потому что банк не хочет переплачивать деньги за вас да. Ошон үчүн ошол market value туп туура чыгат appraiser дики. Теперь айта кетейин, real estate всегда выгодно покупать, потому что арендага жөн эле 100% вы выбрасываете деньги да. Но когда вы real estate ке эметкенде, например, просто мен азыр айта кетейин, үй боюнча менин эле клиенттерим алды эле 2018-жылы, например, могул үйдү да 330, ой, 330 миңге алынган 2018-жылы. Эч кандай ремонт жасалган жок. Алар болсо башка штатка көчүп кетишти. Анан былтыр болсо ушул эле үйдү 430 миңге кайта сатып бердим да. Анан ошондо 100 миң разница болуп атат. Бул жактан в основном самый основной расход сатып атканда — это комиссионный. Сатып алып атканда мурун көбүнчөсү продавец төлөйт да, и за риэлтора, который приводит покупателя и который продает, ошо 4-5%, негизи 5-6% алышат да. Ошондон, например, бул 430ка сатылды, 4% комиссионный төлөнгөндөн кийин башка расходдор болсо где-то бир 5-6 миңдин тегереги болот да. Ошонун эмесине, анын ичинде, саткандын ичине көбүнчөсү 3000 доллар, эми зависит от состояния, эме, от цены дома, ошого жараша тиги комиссионный төлөнөт и жанагы расходдор, title charges, бүт баары ошого кирет. Ошон үчүн көрдүңөрбү, 2018-жылы сатылып аткан үй, сатып алган үй 330 миң, эч нерсе кылган жок. 2023-жылы сатылды, 100 миң кошулуп калды да. 5 жылда. Да, 5 жылда 100 миң кошулуп калды. Теперь могул эле экинчи үй, ушул эле клиентим алган, 2017-жылы алды болуш керек, 350 000 долларга. Бул жактан 3 эле процент down payment болгон. Анан кийин ремонту жок болчу. Ремонт, кухнясын жаңы жасашты, бир эки ваннасын оңдошту, покрасили. Андан кийин бир 6 айдан кийин перефинансирование кылып, баягы 20 процентти өзүнөн өзү, из за того что appraisal келип, оценкасы көбүрөөк болду, 20 процентке көтөрүлүп калды да. Анан кийин PMI түгөндү, анан еще тиги эле жок болду. И үйдүн дагы баасы, то есть ежемесячный оплатасы да кыскарылды да. Ошол эле үйдү кайта клиентим болсо, 23-жылы саттым 495 000 долларга. Көрдүңөрбү, разница кандай болуп атат? 350 миңге жасады, бир где то 50 000 доллар расход кылса тиги ремонтторуна, 495ке сатылды. Бул болсо один из примеров хороших, почему real estate, вложение в real estate очень выгодно. Мына могул үйдү, например, айтып коеюн, 22-жылы клиентим сатып алган 359 миңге, эч нерсе жасалган жок да. Анан кийин ушул жылы мен саттым кайта 405 000, то есть 2 жылдын ичинде ушунча баасы өсүп кетти да, 45 миңге өсүп кетти. И муну сатканда дагы мен оңой саттым. Эмнеге? Потому что бул сатып алып атканда FHA loan го алынган да, 3,5%. Азыр көбүнчө клиенттерим чалып сурашат, тиги loan, ошол assumable loan деген. FHA, только FHA loan можно assume сделать. У кого, например, азыр бир клиентим бар, квартира сатам деп атат, аныкы да FHA loan бар, 3,5% менен. Кайта ушул, у кого FHA 3,5% болсо, ошону алсаңар болот. Просто разницасы, например, мунун балансы болсо канча, бир 310 000 доллар балансы калган. Ошонусун тиги эле 3,5% менен алды, калган акчасын өзү чыгарды же болбосо экинчи personal loan алса да болот да, разницасыначы. Что такое FHA? FHA loan – это Fair Housing Administration loan, это government loan, помогает тем людям, у кого credit score ниже, чем 700. То есть вы можете начать от 3% down payment, и процентная ставка практически одинакова, но там PMI есть. Основная разница – это mortgage insurance, булардыкы conventional loan болгондо 20% койсоңор, mortgage insurance жок. FHA loan алсаңар, аякта mortgage insurance пока до конца, 30 жылга алсаңар, 30 жылга чейин болот да. Просто уменьшается чуть-чуть PMI, но она остается, даже 20% төлөсөңөр дагы. How to qualify for it? А? How to qualify for it? FHA loan qualify, самое главное, надо там жить. Инвесторлорго FHA loan берилбейт. Только кто будет там жить, вы можете получить FHA loan. Ну, FHA loan разницасы аякта 1,7% upfront төлөш керек да эмесиненчи, тиги государствого. Ошонусу расходу бар. Дагы Сейитбек айтып кетти эле, down payment, көбүнчөсү first time home buyer down payment assistance деген болот, ошону кандай алыш керек депчи, ар кандай программалар чыгат. Бул жылы Cook Countyде аябай жакшы программа чыккан, ушул июльда 3 эле миллион выделять эткен. Самый основной, могул үйдү, например, октябрда клиентим сатып алды, 401 000 долларга сатып алды. Ушулга 18 500 доллар Cook County акча берди да down payment ине. Негизи бул программа, Cook County down payment assistance, эмки жылы да келет, бирок да канча акча берилет, еще билине элек. Бирок да эки клиентим ушул жылы ушул программага илинип калышты да. Ошондо бул болсо 5 эле процент down payment койгон, 401 000 үйгө 10 миңден ашык төлөгөн жок down payment менен, потому что 18 500 государство берип атат, ал оформлениясына дагы, down payment ине да жетип, анан 10 000 эле доллар төлөп койду да. А ежемесячно канча төлөп атат ушул клиентиңиз? Ежемесячно төлөгөн акчасы бир 3000дей го дейм. Программага илиниш үчүн заявка алыш керек. Бул программага илиниш үчүн туура кишилерге обращаться этиш керек. Не все mortgage брокеры имеют доступ к этому. Ошол программага илинген, enroll болгон mortgage брокерлер, ошолор жасай алышат. Алган mortgage барбы? Алган mortgage дагы, кудай буюрса, ал эмеге дагы алышат, туурабы, Сейитбек? Дагы бир суроо. Бул келечекте, то есть к концу этого года вот эти процентные ставки должны снизиться деген прогноз бар да? Прогноз есть, но когда снизится, не знаем. Октябрда бир 6%ке түшүп калган, азыр кайта 7%ке эметип калды. Эми каждый раз Federal Reserve эмелер отчетность берип турат, баягы канча киши, employment, көп көп факторлор решать этет да. Азырынча процентная ставка түшөт деп атат, но качан түшөт, канча процентке түшөт, билбейм. Но как при пандемии, 2-3% не ожидайте, бир 4-5%ке түшсө, это хорошо. Могул үйдү жакында эле, мына бир жума боло элек болуш керек, тиги сатып алды клиентим. Бул болсо үч юниттик, эки юниттик таунхаус, эме, дуплекс эмеде, Парк Риджде. Парк Ридж вообще очень хороший район, өзүмдүн да investment property лерим Парк Риджде көбүнчөсү. Бул жака 25 000 доллар ошол Cook County Down Payment Assistance тен алды да, 25 000. Это получается, они в кредит дают, да? Они, да, это получается как второй mortgage, но если в течение 5 лет вы ничего не будете делать, это прощается, вы не должны платить государству. Если, допустим, 5 жылдын ичинде хотите перефинансирование сделать, ошол эле программа Cook County Down Payment Assistance программасы боюнча перефинансирование жасасаңар, анда жакшы. Если башка перефинансирование жасасам десеңер, ошондо могул 25 000ди prorated кылып, канча убакытта болгондо бүт 25 000ди төлөп бербейсиңер, ошол ар бир жылында азая берет, анан ошонун разницасын төлөйсүңөр да. Единственный как бы минус бул болсо 5 жыл эч нерсе кылбашыңар керек да. А то, что говорили, вот то, что они дают 25%, вот у кого-то, да, программа. Не 25, а Ой, 25. 25 тысяч, да, то, что они помогают down payment, они говорят, что в конце, когда по документам, вот вы же сказали, insurance там добавляется, там еще какие-то программы добавляются, по итогу к оплате они по-любому прибавляют эти 25 тысяч, да, если это сложно. Ну, типа, по итогу ты Да, по-любому 25, платишь эти деньги. Да, 20, нет, 25 тысяч, сейчас я вам скажу. 1% дается к эмеге, mortgage broker ге, ошондончу. А нам помимо этого, в любом случае, это 25 тысяч выгодно. Есть другая программа иллинойсовская, которая дает up to $7,000. Но это я не рекомендую, потому что там, получается, и процентная ставка выше будет, и как бы по большой картине, если взять, то невыгодно, если на 30 лет, потому что процентная ставка там выше. Но если вы до 25 тысяч долларов можете за 600 с чем-то взять, это выгодно, я так думаю. А эта программа только для first time buyers или Нет, не обязательно для first time. Вы должны хотя бы, ну, 2-3 жыл мурун алгандарга да тоже можно. Но если вы покупаете сейчас и вы хотите на следующий год опять же, поэтому на албайсыңар. Так, дагы кандай суроолор бар? Ушулар менен эметтик дедиле. Суроолоруңар болсо, я лучше буду отвечать, потому что у всех разные вопросы. А кредитный рейтинг какой должен быть? Кредитный рейтинг, если вообще для 630тан өйдө болсо, FHA loan го болот да, 700дөн өйдө conventional loan. А разница? Разница: FHA loan дуку, это вы должны обязательно там жить. И получается разница, mortgage insurance 20% коесуңар, 5% коесуңарбы, 50% коесуңарбы, баары деле mortgage insurance болот. И үй сатып алып атканда 1,7% от стоимости дома тиги өкмөткө төлөп бересиңер акчаны. Ошол. А вторая? И хорошая часть FHA loan, это вот мурунку клиенттер, например, 3%тен алган, 2,5%тен алгандар, азыр сатып атканда это преимущество, потому что сейчас никто не хочет 7% платить, да, например, жана үйдү көрсөтө кеттим, ошон үчүн эле сразу эле сатылып кетти да. Ошол эле покупатель FHA loan ду 3,5%ке 310 000 долларын алышты, калганын personal loan алып, ошондо выгодно. Это 7%. Смотрите, 1%, если вы 500 000ге алып атсаңар, 1% — это получается где то 400-500 долларов ежемесячный оплата разница. Лучше взять conventional loan, если вы покупаете квартиры, потому что не все квартиры и таунхаузы подлежат под FHA loan. Там более правила более строже. Дагы вопрос тор барбы? Насчет tax ов вопрос. Да. Насчет tax ов. Айтып атышат, мисалы үчүн, өзүм жашаганга үй алсам, как минимум 3 жыл же 5 жыл 5000ден өйдө tax төлөп, үй алам. А, условия. Условия при покупке, это самые основные условия. Это 2 года должно быть этот history, 2 жыл иштешиңер керек, 2 жыл налоговый декларацияңарды көрсөтүшүңөр керек. Если төлөп, анан кайта мамлекеттен кайта возврат келсе, это не считается, это убыток считается, значит, өзүңөрдүн расход уңарды жаба албай атасыңар. Чтобы получить mortgage, обязательно надо платить государству налог. Канча сумма аласыңар, ошого зависит этет канча налог төлөйсүңөр. Сколько минимальная при расчете приблизительно 350, если дом рассматривать, сколько мы должны оплатить налог за каждый год, за 2 года? Ну, это очень тяжело сказать, это зависит от самого человека. У вас, например, ар бир кишиники өзүңөрдүн задолженность тарыңар бар да, туурабы? Жок, ошону көбүрөөк списание кылбайбыз да, көбүрөөк өткөнгө аракет кылабыз да. Ошондо как минимум где то Да, приблизительно. Ну, приблизительно 350 000 үйдү алам десеңер, хотя бы жылына 6-7 миң доллар төлөшүңөр керек. Төлөбөсөңөр, албайсың однозначно. Наличка алыш керек экен да? Наличка, не обязательно, не у всех же наличка. Наоборот, наличка ңар көп болсо, наоборот, бир, эки, үч үй алсаңар болот. Down payment 20% кылсаңар, анда investment property аласыңар. Акча алып атсаң, акчам дейм. Кандай? Возврат акча алып атсаң дейм, налог төлөп. А, возврат алып атканда, да, возврат алсаңар, анда эч ким бербейт. Жок экен вариант, только наличка. Азыр ошол mortgage боюнча ким Сейитбек да айта кетет. Калган вопрос торуңар болсо, мен жооп берип турсам болот. Кандай алыш керек? Үйдү алып атканда, самое главное, смотрите на локацию, смотрите, где школы хорошие, где инфраструктура хорошая. Там, конечно, всегда цены будут держаться и расти. Также вы можете дать, например, информацию при выборе дома, где будущие развивающиеся районы, да, например, чтобы налог, например, не такой высокий был, но и не так, чтобы было уже завышены цены, что, например, через 5-10 лет он будет развиваться, и, соответственно, люди потом будут расти. Ну, в перспективе на будущее уже тоже. Да, если кто постоянно занимается real estate, то, конечно, знает эти районы, где будет расти, где хорошо цены растут, где не благополучно. Commercial properties азыр аябай популярный болуп келатат. Ну и там, конечно, commercial property алыш үчүн у вас должны быть капитал. Потому что там коммерческий loan алыш үчүн всегда надо at least 20% cash иметь, чтобы алыш үчүн, алган үчүн. Но если акчаңар болсо, коммерческий property тоже очень-очень выгодно. А какие районы вы советуете для жилья? Где жить? Очень много районов здесь есть, где школы хорошие, инфраструктура хорошая, ушул жактан алырсың. Например, кыргызский райондор көп бул жактан. Мен, например, биринчи район, например, ушул эле Чикаго, да, North Чикаго. В основном алар квартиралар алышат. Үйлөр болсо кымбатыраак кичине. Потом дальше идет на Парк Риджден баштап, мол, Баффало Гроув, Вернон Хиллз, это называют у нас в real estate золотой коридор. Там всегда цены высокие. Арлингтон Хайтс кирет, Маунт Проспект кирет. Чем ближе к городу, всегда цены дороже. Ошондой эле үйлөр жакшы инфраструктурасы менен, жакшы школалар болсо, кичине алысыраак болсо, соответственно, үйүңөр да арзаныраак болот и поновее будет. И safety жагынан дагы жакшы. Многие ушул, например, Арлингтон Хайтс, Дес Плейнстен карап келатып эле, көбүнчөсү шаардан бир сааттык же 45 мүнөттүк жолго кетип калышат да. Могу Кристал Лейк болобу, Алгонкин болобу же Напервилл, Плейнфилд болобу, ошол жака кетишет да. Разницасы намного ощутимая да. Чоң рахмат, Венера эже. Венера эже номер бир кыргыз real estate. Ошол үчүн суроолор болсо дагы өзүнө чалып кайрылсаңар болот. Азыр DM 33688 деген машинаны жылдырып коесуңарбы? Тойота. Бул жакта өйдөдө курс кылгандар үйүнө кетебиз деп чыга албай атат экен. DM 33688. Көптөгөн суроолор бул бир сөз менен жооп берип коючу суроолор эмес. Азыр Сейитбек аракет кылат суроолоруңарга жооп бергенге бир аздан кийин. И анан биз атайын Алга Mortgage'дин офисин ачтык Дес Плейнсте. Ошол жерден дагы келип, индивидуально үй бүлө менен келип, маалыматтарды алып кетсеңер болот, райондор боюнча дагы.